Өзіме тиіштуу бир кыялым бул укмуштуудай акылдуу болуу. Мен илимдүү адамдарды жакшы көрөм. Өзүм тууралуу кызыктуу деле эч нерсе жоктой. Сүрөттөрүмдө кызыктуу бир нерсе бар экенине тобо кылам. Бул сүрөт дүйнөсүндө эле эмес, жалпы дүйнөдө эч кимге окшобогон сүрөтчү. Ал сүрөтчү болуу үчүн бул дүйнөгө жаралган. Александр Оксака, я знаю уже больше 30 лет. Александр Аксакты мен 30 жылдан ашык убакыттан бери тааныйм. Мага анын эмгектери абдан жагат. Алар эч бир сүрөтчүнүкүнө окшобойт. Анын өзүнүн сүрөт тартуу ыкмасы, композициясы бар. Ал сап-сары жалбырака оронгон Алматынын бийик чынар теректерин, бак дарактарын тартат. Ой чабыты дагы абдан өрчүгөн. Ал кооздоп көркөмдөө менен катар эле чыныгы нерселерди дагы тартат. Очень декоративный, во-первых, и реалистический также, как бы немножко сюр. Бүгүн биз көрүүчүлөр үчүн чыныгы кыл калем чебери Александр Аксактын дейнесин ачып бермекчибиз. Анын өзүнө гана тийиштүү укмуштуу реализми бар. Сүрөтчүнүн эмгектеринде эмоциялар басымдуулук кылып, ой чабыттын өзгөчөлүгү даана байкалып турат. Анын сүрөттөрүндөгү таң калыштуу дарактар менен адамдардын жүздөрү бир четинен чочулатып, бир чети өзүнө дагы тартып турат. Бул чебердин ой чабытынан куралган өзгөчө дүйнө. Дали, он был гениальный клоун, я его больше клоуном считаю и прекрасным мастером. Но тем не менее, он сюрреалист. Я считаю, только один существует. Ал даанышман маскарапоз болгонда, ошол эле учурда ал укмуштуудай чебер дагы эле. Буга карабастан ал сюрреалист. Мен чабыттама реализм гана бар экенине ишенем. Бул болсо илеп белгиси менен кошо болот. Муну керемет нерсе деп атоого болот. Башка нерсенин бардыгы символиканын чети гана. Сюрреализм мага абдан жакын. Азыркы күндө учуп бара жаткан алмаларды же балыктарды тарткан сүрөтчүлөр көп болуп кетти. Алар муну сюрреализм деп аташат. Чындыгында сюрреализм бул аң сезимдин оюну. Мен жаш кезимде Пикассону жек көрчү элем. Кийин өзүм эле аны кабыл ала баштадым. Болгону бардыгын түшүнө баштасам керек. Игра подсознания. Вообще такое чудо произошло со мной, что я в молодости я страшно ненавидел буквально Пикассо. Потом произошло чудо. Я всех вдруг принял, понял, само собой произошло. Я просто понял всех абсолютно, за небольшим исключением. Оксас ищет себя и смысл своего мира, своей жизни. Курчап турган айланадан өз дүйнөсүнүн, өзүнүн жашоосунун маани маңызын издеп келет. Ал өзүнүн чыгармаларындагы чыныгы поэзиянын дүйнөсүнө сүңгүп кирген. Алар көзгө көрүнбөгөн, кулакка угулбаган добуштарды чыгарып, бул ыргак менен өзүнө тартып турат. Ал ар кайсы мезгилдердеги музыка менен жакшы тааныш жана алардын бардыгын сүйөт. Алар дагы анын чыгармаларында чагылдырылган. И вещи его останавливают и как бы притягивают к себе именно этой мелодикой звучания. Он прекрасно знает и любит музыку разных времен. Они тоже как бы просвечивают, прослушиваются через его вещи. При всем разнообразии и таком диапазоне. Казак сүрөт өнөрүнүн ар түрдүү багыттарынын ичинде агымга каршы багыт алып, көнүмүш алкактардан тыш ой жүгүрткөн сүрөтчүлөр кездешет. Александр Аксак мен үчүн мына ошондой сүрөтчү. Правила представления, рамки. Вот именно таким художником, абсолютно яркой личностью, индивидуальностью художественной, неповторимой, для меня является художник Александр Оксак. Интернет желесинде Александр Аксак тууралуу маалымат абдан аз. Болгону бир нече гана сапты табууга болот. Бирок алар көркөм сүрөт өнөрдүн классиги Ари Школьный тарабынан мындай деп жазылган. Бул сүрөтчү бизди жомоктогу сыйкырчысы мал табышмактуу дүйнөгө алып кирет. Ал керемет обондун ыргагын бузуп албоого аракет кылып, таман алдындагы жумшак шалбаа менен табышмактуу токойго жетелейт. Чебер күңүрт бүдөмүктүн сырларын ачып берүү менен кооз шиберге алып чыгат.
жагымдуу түштөгүдөй мына ушул керемет дүйнөлөргө түбөлүк калгың келет. Шушкин, я заразился им, неизлечимо. Мен аны сыйкырчы сыяктуу кабыл алып, түбөлүккө сүйүп калдым. Бала кезимде бир көргөн боюнча азыркыга чейин андан эргүү алып шыктанып келем. Наткнулся на нее случайно. Я в детстве много сказок читал, а потом с серьезной фантастикой столкнулся, и меня она сразила на провал. Может, это как-то отразилось на живописи. Сыртынан караганда бул табияттын керемет дүйнөсү. Ашкабактар, кандайдыр бир кооз гүлдөр менен экзотикалык өсүмдүктөр. Мунун бардыгы бири-бири менен айкалышып, сол жактагы бурчта бул үй ал үчүн канчалык маанилүү экенин көрсөтүп, эскертип турат. В левом углу мягким таким напоминанием, но все внимание устремлено туда. Он открывает нам свое сердце, говоря, как дорог ему этот дом. Мы видим какие-то привычные вещи, цветы, травы. Биз көнмүш эле нерселерди, гүлдөрдү, асман менен жашыл чөптөрдү жана үйдү көрүп турабыз. Бирок мунун бардыгы өзүнчө бир сыйкырга ээ. Бул жөн гана сыйкыр эмес. Бул дүйнөдөн ырахат алып, суктана билген адамдын көз карашы. Аксактын сүрөттөрүндө ар бир чөп дагы өзгөчө мааниге ээ болуп, сыйкырдуу боло калат. Менимче бул бардык замандарда жашай турган сүрөтчү. Анын эмгектери кайсы заман болбосун жашап кетет. Анткени ал адамзаттын укмуштуу бир тилин табууга жетишкен. Актуально, что ли, да, в любом времени и в любом месте и в любом пространстве. Потому что это он изобрел такой универсальный язык, общечеловеческий. Бул дүйнө сүрөтчүгө бала кезинде эле келген. Анда укмуштуудай керемет каармандар күтүүсүздөн пайда болуп, өздөрүнүн сыйкырдуу дүйнөсүнө алып келишкен. Ошондон бери чебер алардан ажырай алган эмес. Сүрөтчү Алматыдагы Гоголь атындагы көркөм сүрөт окуу жайын артыкчылык менен аяктаган. Жана ал жерде чевердин келечеги кең болоорунан эч ким шек санаган эмес. Были Малаев, Бапанов и Бахтыгалиев. Малаев, Бапанов, Бахтыгалиевтерден билим алдым. Алар азыркыдай эсимде. Бахтыгалиев мага талапты катуу коёр эле. Анын сабагынан дайыма жаман бааларды алчумун. Бул үчүн рахмат айтам. Таң калыштуусу кандайдыр бир сюрреалисттик нерселерди мына ушул устатым аркылуу түшүндүм. Малаев болсо технология жагынан көп нерсени үйрөттү. Чындыгында мыкты окутуучулар эле. Мен аларды жогору баалайм. Малаев очень много дал по технологии. Очень много дал. Прекрасные учителя, прекрасные. Я очень ценю. И эта школа, боюсь, сегодня утрачена в нашей живописи, потому что... Бул нерсе биздин көркөм сүрөт өнөрдө жок болуп кеткендей. Көпчүлүк жөнөкөй жолду тандап алышты. Бул кандайча жана эмне себептен болуп жатканын жакшы түшүнөм. Бирок өз чеберчилигин башынан чеберчилик катары кабыл алып түшүнгөн сүрөтчүлөрдү көргүм келет. Сүрөтчү болуп туруп мейкиндикти, түстөрдү жана калыптарды чагылдырып берүү мүмкүн эмес. Сүрөтчү бул башкалар көрбөгөн нерсени көрүп эле тим болбостон, муну кагазга түшүрүп ачып бере турган адам. Муну ал ички туйму менен чагылдырышы керек. 16-чы кылымда эле Леонардо да Винчи живопись бул сыйкыр экенин айткан. Биз мейкиндик менен бирге башка дүйнөнү көрөбүз. Александр Аксактын чыгармаларынан муну дайыма көрүүгө болот. Убедительно передать все вот это увиденное внутренним зрением, передать на плоскости. Вообще-то еще Леонардо да Винчи в 16 веке в начале говорил, что живопись – это магия, что живопись – это волшебство. Ведь так и есть. Мы видим пространство, и мы видим пространство, и мы видим другой мир. И не у любого художника мы это видим. У Александра Оксака это всегда. Бирок сүрөтчү өзү абдан жөнөкөй адам болгондуктан, өзүнүн сыйкырдуу өнөрүн кеңири элге тартуулай алган эмес.
Анын үстүнө Александр Аксак замандын талабына жооп берген эмес, чевер өзү туюп билген нерселерди гана тарткан. Аксактын чыгармалары менен бул жерде өзүнчө отуруп баарлашкын келет. Алар улам биринин артынан бири сага ачыла берет. Глубоко застенчивый, тонкий, интеллигентный, думающий человек. Совсем не склонный... Ал абдан жөнөкөй, акылдуу киши. Өзүн көрсөтүүнү анча жактырбайт. Мунун ордуна иштегенге басым жасайт. Анын кыл калеминен жаралган философия менен музыка жана тарых чевердин чыныгы адамдык, терең жан дүйнөсүн чагылдырып турат. Ал эмгектерин түбөлүктүү кылып жаратуу үчүн бүткүл дүйнөнүн көйгөйлөрү тууралуу ойлонбойт. Бирок бул өзү эле сыртка чыгып таасын көрүнүп калат. Каких-то проблемах, чтобы их увековечить. Но это как его естество всплывает и выплывает, как говорится, на поверхность благодаря его произведению. И еще мне кажется, что Александр Аксак – это такое исключение из правил. Он родился... Менимче Александр Аксактын чыгармачылыгы эрежеден тыш бир көрүнүш. Ал сүрөтчү болуп төрөлүп, азыркы замандагы коммерциялык кызыкчылыктарга карабастан, адамдардагы таптакыр башка сапаттарды өнүктүрүп келет. Бирок арабызда буга кошулбастан жеке жашоосунун баалуулуктары үчүн күрөшүп жашагандар дагы жок эмес. Такие чудаки, которые не включаются в эту игру, а которые отстаивают ценность собственной жизни. Относительная свобода у меня есть, потому что в советское время я, по-моему, то ли месяц один проработал. Менде кандайдыр бир деңгээлде эркиндик бар. Совет мезгилинде бир айга жакын ишканалардын биринде сүрөтчү болуп иштеп калдым. Өзүм каалаган нерсени тарткым келгенде бекинип алчу элем. Мына бул тамырларды ошол жерден тарткам. Акыры бир ай араң чыдап кетип калдым. Живопись менен коомго керек нерсени тартуу деген бири-бирине дал келбей турган нерселер. Мен коомго керек нерсе жаман деген жерим жок. Болгону бул чыгармачылык менен айкалышпайт. Сүрөт тартуу үчүн жан дүйнөңдө эркиндикте сезишиң керек. Бул жерде дагы даамдуу тамак же сүрөт тартуу деген тандоо бар. Опять-таки тут выбор. Или вкусно кушать, или заниматься живописью. Мне кажется, что Александр Аксак – это такой художник вне времени и вне пространства. Потому что и пространство его жизни – это весь мир. Менимче Александр Аксак уақыт менен мейкиндикке баш ийбейт. Анткени анын жашоосунун мейкиндиги бул бүткүл дүйнө. Ал эми анын жан дүйнөсүнүн мейкиндиги бүткүл дүйнөнүн убактысы. Мен ага канча убакыттан бери иштеп жатасыз деп суроо берген элем. Мына муну 90-жылдары баштагам деди. Бул чоң сүрөтчүлөрдүн ыкмасы. Чыгарма эч качан толук бүтпөйт. Ал өзүнүн жашоосу менен жашай берет. Сүрөтчү бир жерин өзгөртүп, башкача бир нерсени көргүсү келгенде кошуп тарта берет. Ошентип түбү жок чыгармачылык аракет жүрүп турат. Бул сүрөтчүнүн эмгектеринин учу кыйры жок өзгөрүп туруусу. Бул кайталангыс, чыныгы ички жашоонун сыйкыры. Такая насыщенная, такая ослепительная, такая яркая, такая неповторимая. Настоящая магия. Магия живописи и магия таланта. Это природа чувств, природа человека, природа его... Бул сезимдер менен адам табияты, анын акыл эси менен ойлондурган нерселердин жаратылышы. Мына ошол табият анын кыл калеминде жашап жаралат. Бул жашылча жемиштердин же бак дарактардын сыйкырдуу сүрөтү менен чыныгы жаратылыштын бурчу болушу мүмкүн. Булар чевердин аяр сезимдери аркылуу бири-бирине айкалышып турат. Алар музыка менен жеке ойлорго, жеке сезимдерге чырмалышкан. С эмоциональным, очень тонким чувством художника, навеянным и музыкой, и собственными переживаниями, впечатлениями и воспоминаниями. Анын сүрөттөрүн карап, жанына тура бергин келет. Улам-улам карап, таңдануудан тажабайсың. Бул чыгармаларда сен жеке өзүңдү дагы көрө аласың.
прозадан поэзияға өтіп кетуші бір соқтанарлық нәрсе. Алар обондудағы қандайдыр бір сыйқырдан жаралғандай. Музыкальный, возвышенный, но совершенно нереальный, неземной как бы. Александр Аксактын сыйқырдуу чыгармалары жомоктор дүйнөсүнө жетелейт. Көркөм ыраңдар жомокту элестетип турат. Кылдаттык менен тартылган өсүмдүктөр өзгөчө бир кооз композицияны жаратат. Ар иш колуна чеберди Казакстандын сүрөтчүлөр кеңешине сунуштап жатып, мына ушундай саптарды жазып сүрөттөгөн. Чындыгында эле чевердин кооз сүрөттөр дүйнөсү көрүүчүнүн ой чабытын алдагайда алып учуп, көрүп тургандарынын кайсынысы реалдуу нерсе экенин ойлондурат. Көңүл коюп карай турган болсок, анын чыгармаларынан бир нече сюжеттерди табууга болот. Мына ушул сыйкырдын өзү эмеспи? Бул дүйнөнүн кереметине суктанып, кеңири ой жүгүртүп көрө билүү жөндөмү. Мына ушундай саякаттын бир түрү десек болот. Канчалык көпкө караба, баары бир акырына чейин түшүнүп, мында катылган нерселерди көрө албайсың. Сөзсүз түрдө кандайдыр бир жалбыракча көпөлөктү көрбөй каласың. Анан ал бардыгын түп тамыры менен өзгөртүп таштайт. Мына ушундай көп маанилүүлүк көркөм сүрөт өнөрүндөгү эң баалуу нерсе. Мен муну мистикалык реализм эмес, сыйкырдуу реализм деп атайт элем. Анткени бул чыныгы сыйкыр. Я бы назвала даже не мистический, а магический реализм, потому что это магия. Көркөм сүрөт өнөрүндөгү реализм. Бул жашыруун символизмди чагылдыруу менен күнүмдүк жана пейзаждык өзгөчөлүктөрдү кылдат иштеп чыгуу. Чоң сүрөттөрдө дагы абдан майда нерселерди тартуу. Бул салттуу классицизм жана романтизм стилдер кошулган сюрреализм. Мында сыйкырдуу нерселер менен күнүмдүк жашоодогу нерселер айкалышып турат. Бул реалдуу жашоо сыйкырга толуп турганын эскертет. Бул багытты алып жүргөн атактуулардан канадалык сүрөтчү Роб Гонсалвес, немец сүрөтчүсү Георг Шримфти атоого болот. Сыйкырдуу реализмде Казакстандык кылкалем чеберлеринин Сергей Калмыков жана Александр Бибиндин чыгармаларынан байкоого болот. Направление магического реализма в 20 веке можно связать, например, с Рене Магритом, вообще с сюрреалистами. И иногда кажется, что 20 век отменил реализм вообще, что авангард 20 века... Сыйкырдуу реализмдин мисалын эрте Магрит менен салыштырууга болот. Кээде бул искусство сыяктуу туюлганы менен искусствода реализм жок. Искусство эч качан реалдуу болбойт. Реализмди иштөө ыкмасы катары алып карай турган болсок, ал ар качан өзүнө кандайдыр бир жашыруун нерсени табышмакты камтыйт. Александр Аксактын чыгармалары эч кимди кайдыгер калтырбайт. Мында бардык сезимдер козголуп, ой жүгүртүү өөрчүй баштайт. Андан кийин мунун маанисин издей баштайсың. Бир караганда баары жөнөкөй көрүнгөнү менен бул андай эмес. Анын ар бир эмгеги кайталангыс. Кайталап же көчүрүп тартуу мүмкүн эмес. Анткени абдан татаалык ыкма менен чагылдырылат. Бул жанрда эмгектенген сүрөтчүлөр өзүнчө өнөрдүн мектебине ээ адамдар. Александр Аксактын чыгармаларын карап туруп, күнүмдүк жашоону унутуп коюп, сыйкырдуу дүйнөгө кирип кетесиң дагы, эл кайда кетти деп ойлоно баштайсың. Зерно, смысл, да? А этот смысл спрятан, и всегда на первом плане будет что-то другое. Каждая его работа неповторима, каждую его работу совершенно невозможно скопировать, потому что она очень сложна по исполнению. И вот художники, которые работают в этом жанре, магический реализм, это художники, владеющие школой. У Александра Оксака это всегда. И ты забываешь как бы про свой мир обыденный, ты перемещаешься в этот волшебный мир и думаешь, куда ушла Эл. Эл кайда кетти? Бул менин жубайыма арналган сүрөт.
Мында талааны аралаган узун жол кетет. Мен өлүм жок деп эсептейм. Болгону жубайымды абдан сагынгам. Башында бул чыгармамды жандап өтүүчүлөр деп атаган элем. Жубайым көзү тирүүсүндө мага китеп окуп берчү. Мен болсо сүрөт тартчумун. Эртең менен кечкисин музыка угар элем. Борис Борисович Гребенщиков «Мен сүйүү» деген сөздү жаман көрөм деп ырдагандай, мындай сөздөрдү сыртка чыгарбастан ичиңде сактаганың жакшы. Антпесе сүйүү сага эч качан келбейт. Иначе это с тобой не случится. И отсюда зрелище необыкновенно притягательное. Бул жерден сыйкырдуу, таушмактуу жана бир өзүнө тартып турган нерсени көрүүгө болот. Мында сүрөтчүнүн бала кезиндеги эскерүүлөр камтылган. Бул ата-энесинин үйү. Өзү болсо тетиги асманда карап тургандай. Алды жакта болсо ар кандай өсүмдүктөр чагылдырылган. Он где-то в отдалении, в легком таком закатном всполохе неба, угасающего солнца, а на переднем плане буйные растения. А это живые цветы, редкость найти, которые меня вот привлечет чем-то. Я его беру и пишу, какой он есть. Причем я каждый из них... Бул жандуу гүлдөр мени өзүнө тартып алды. Аларды ар кандай түстөрдө кылып 5 жолу тарттым. Укмуштуудай бир сүттүкөн деген өсүмдүктү таап алдым. Ал куурап калган экен. Анын жанынан кандайдыр бир бүлдүргүч жандыктарды көрүп, анан Герберт Уэллстен «Дүйнөлөр согушу» деген аталышын алып чыгарма жараттым. Вижу там какие-то лица или существа. Вот я увидел вот эти существа какие-то там. Элула, это я оттолкнулся от Герберта Уэллса «Война миров». Оттуда же взял название картины. И вот это путешествие картины Александра. Бул Александр Аксактын ички дүйнөсүнө болгон саякаты. Анын чыгармаларынын аталыштардагы бекеринен татаал, таушмактуу эмес. Көбүнчө бул анын жеке ой чабыты менен дүйнөсү. Александр Аксак абдан терең ой жүгүрткөн ойчул адам. Ошол себептен чыгармалары дагы маанилүү. Мына ушундай көзгө көрүнгөн нерседен ары жактагы маанини көрө билүүчү сүрөтчүлөр болот. Глубокие и такие неисчерпаемые. И вот художники, которые умеют заглянуть за пределы видимого, которые могут заглянуть в тайну, да, в создание, как бы, да. Мен биринчи жолу жарык бүлбүлдөгөн эски бир үй менен ар кандай өсүмдүктөр, дарак чагылдырылган сүрөтүн көрөм. Ал мага абдан жагып калган эле. Ошондон бери бул чеберди сүйүп калгам. Анын ой чабыты, бак тарактар менен өсүмдүктөрү жана күнөстүү пейзаждар мага абдан жакын. Так понравилось, я ее запомнила, и с тех пор я ее просто обожаю как художника. Просто пейзажи хорошие и композиции фантастические композиции. Растения преобладают. То, что я люблю деревья, это моя стихия. Я занят своим делом. Я запоминаю деревья. Мен өз ишим менен алекмин. Мен дарактардын бутактарын эстеп калып, жалбырактарын чогултам. Пейзаждар, пейзаждар. Мына бул жалгыз кышты чагылдырышым. Маалымат абдан көп болгондуктан отуруп эле бир сүрөттү тарта коюу мүмкүн эмес. Тигинден мындан алып отуруп, анан чыгарма жаралат. Поэзия, проза, анан албетте ар кандай жыттар айкалышып бир чыгарма жаралат. И все это вместе потом получается картина. Мен Александр Аксактын ысымын көбүрөөк адамдар таанып билишин каалайт элем. Мындай сүрөтчү ар бир өлкөдө кызыктуу, таанымал болот деп ишенем. Александр Аксактын көпчүлүк эмгектерин КМШ өлкөлөрү менен чет мамлекеттердеги жеке топтомдорго сатып алышкан. Бүгүн биз анын ысымын элге тааныштырып жатып, чевердин сүрөттөрүндөгү сюжеттер чыныгы эс тутумдан тыш нерселер менен коңшу жүрөрүнүн далили катары көрүүчүлөрдүн эсинде түбөлүктүү сактап каларына ишенебиз. Сыйкырдуу реализм бардык эле кыл калем чеберине багына бербейт экен. Сүрөтчүнүн чыгармаларынан кандай таасир албайлы, алар баары бир ой чабыттын ары жагына көз чаптырууга түртүп турат. Бардыгы мына ушундай. С помощью кисти я могу отправиться куда угодно, хоть не за. Мен кыл калемимдин жардамы менен кайда кааласам бара алам. Алдыга койгон мерчемдерим, баштаган эмгектеримдин аягына чыгаруу, көп нерсе баштап алгам. Анын бардыгын бүтүрүп жетишим керек. Өзүм негизи абдан жай бирок майнаптуу иштейм. Эми ошол чыгармаларымды аяктоону кыялданып отурам. И вот мечта даже такая закончить картиной.